шаарыбыздагы Айтбай Маров Топ атындагы орто мектебинде Актай шаарынын мугалимдеринин жаңы сессиялык иши өз ишин баштады. Айтор былтыркы жылдын 2-июнүнөн бери биринчи жолу ушул реалдуу түрдө иш-чарабыз болуп атат. Айтайын дегеним ушул шаардагы мугалимдерди баарысыны топ-топко бөлүп, мындай айтканда предметке бөлүп, 2 күнгө пландаштырылган. Бүгүн шаарыбыздагы башталгыч класстардын мугалими, ошондой эле орус класстардагы орус тілдүү мугалимдер өз ишин баштады. Бүгүнкү сессиялык иштин максаты экинчи чейекте Өткөн шаарындагы мугалимдердин үздүктүү программа менен иш алып баруусу, ошондой эле кандай ыкма методдор менен иш алып барабыз, ошолорду аныктоо болуп эсептейм. Biz bu sessiялык иште баардыгыбыз өзүбүздүн окуттан класстарыбыздын программаларын тактап, бири-бирибиз менен пикир алмашып, сабактардын жүрүшү боюнча календардык пландарды тактап алабыз. Сессиялык иште номер 3 мектепте отурабыз. Баардык мугалимдердин иштерине ийгилик. Ушул сессиялык иште биз календардык план боюнча өтүлө турган окуу пландары боюнча талкуу жүргүзөбүз.